Бул Бишкек шаарындагы мектептердин бири. Видеотасма 2 күн мурда тартылып алынган. Анда окуучулар класска жык чыйма чогулуп, эч кандай аралык сакталбай бет капсыз эле жүргөндөрүн көрүүгө мүмкүн. Ошондой эле буга чейин окуучулар шахмат түрүндө отургузулат деп айтылганы менен санитардык талаптар дагы аткарылбай жаткандыгын байкоого болот. 18 январдан тарта Бишкек шаарында 1-чи, 5-чи, 9-чу жана 11-чи класстын окуучулары мектепке бара баштаган. Ал эми калгандары 1 февралдан баштап кадимки режимге өткөрүлөт деп айтылып келген. Бирок ордо каладагы эпидемиологиялык кырдаал турукташпай жатканына байланыштуу ал белгисиз мөөнөткө жылдырылган. Буга нааразы болгон ата-энелер тобу мэриянын алдында нааразычылык акциясына чыгышып, мектептердин ачылышын талап кылган. Жыйынтыгында ата-энелер менен тиешелүү мекемелер ортосунда комиссия түзүлүп, бул ишти карап чыгуу үчүн 3 күн мурда мектептердин биринде кайрадан чогулуш өткөрүлгөн. Ага окуучулардын ата-энелери, директорлор, санитардык эпидемиологиялык борбордун дарыгерлери жана вице-мэр Айжан Чыныбаева катышкан. Ал жакка келгендердин жарымы мектептер ачылсын деген талапты айтышса, айрымдары тескерисинче балдарын мектепке жибергилери келбей кооптонгондор дагы болгон. Родители, конечно, устали воспитывать детей дома. Ата-энелерди деле түшүнсө болот, себеби канчадан бери балдарын өздөрү окутуп, түйшүк тартып жатышат. 3 күн мурда бул маселени талкуулоо үчүн чогулуш болуп, ага мектеп директорлору, ата-энелер комитети катышып, ар түркүм пикирлер айтылды. Ошол жерден мага бирөө суроо узатып, балдар кечке телефон чекте отургандыктан көзгө зыянын тийгизэрин айткан. Ага балдарыңды таза абага алып чыгып, сейилдетип, кам көргүлө деген жоопту бергем. Бирок аны айрымдар туура эмес түшүнүп алышыптыр. Мен эч кимди таарынтайын деген эмесмин. Мына шаардагы балдар ооруканасын кыдырып чыктым. Бардык орундуктар толуп калыптыр. Эгер мектептерди ачып, андан оору жайылып кетсе, ким ага жооп берет? Нааразы болгон ата-энелердин көпчүлүгү мектептерден бөлөк жайлардын бардыгы иштеп жаткандыгын айтышып, соода борборлорундагы оюн-зоок жайларын, кинотеатрларды мисал катары келтирген. Бүгүн балдардын оюн-зоок жайларына баш багып, дем алыш күндөрү эл батпай калганы менен иш күндөрү анын бири дагы жок экенине күбө болдук. Кызматкерлердин айтымында бардык санитардык талаптар аткарылып жатыптыр. Ошондой эле балдарды коштоп келген чоң кишилер ичкери киргизилбейт экен. Бир топ тыныгуудан кийин иши кайра жанданган мекемелердин бири Кабаулу Кожомкул атындагы спорт ордосу. Бул жакта азыр ар кандай азыктардын жарманкеси өтүп жатат. Ошондой эле айрым учурларда концерттер дагы өтүүдө. Спорт ордосунда кечээ күнү эле эстрада жылдыздарынын катышуусундагы концерт уюштурулган. Директорунун айтымы бул жайдагы спорттук иш-чаралар декабр айынан бери өткөрүлүп жатса, концерттер январдын орто ченинен башталыптыр. Бирок андан бери үч эле жолу маданий иш-чара өтүп, ага эл дагы аз эле келди, дейт директор. Негизи бул биздин посадочный 2200 орун бар. Анан иш-чаралар өткөндө бир 600-дөй, 500-дөй, кээ бирде 300-дөй эле киши толуп калат да. А спортчулар өткөзгөндө бул көрүүчүлөрсүз өтөт. Бул өзүнүн спортчулары эле 150-100 тегерегинде эле спортчулар катышып, мелдештер өтүп атат да. Башка коомдук жайлар ишин эч ак эле баштаса дагы мектептер качан ачылары азыр деле белгисиз бойдон калууда. Санитардык эпидемиологиялык борбордун дарыгерлери болсо, мектептерде окуучулар жыш болгон үчүн баарына уруксат бере албайбыз деп түшүндүрүп келишет. Анткени Бишкек шаарындагы мектептерде 80 миңге жакын орундук болсо, жалпы 163 миң окуучу окуйт. Мында ар бир класста 40-50 окуучу билим алгандыктан абал кооптуу, дейт эпидемиологтор. Я хочу это тоже сказать, что у нас Бишкек опять же густо. Бишкек шаарында калк жиш жайгашкан. Эмне себептен жекеменчик балабакча менен мектептер иштеп баштады? Себеби аларга аз сандагы эле балдар барат. Бардык санитардык талаптарды аткарууга мүмкүнчүлүк бар. Ал эми мамлекеттик балабакча менен мектептерди карап көргүлө. Ар бир класста 40-тан 50-гө чейин окуучу. Балабакчалардагы ошондой. Ар бир топто 50-дөн 60-тан бала бар экен. Алардын бардыгы барса санитардык талаптарды аткарууга мүмкүн болбой калат. Биз вирустун жайылышына жол бербешибиз керек. Белгилей кетсек, Бишкек шаардык мэриясынын карамагына кирген 96 мектеп жана 88 балабакча бар. Билим берүү мекемелеринде айрым класстын окуучулары бара баштагандан көп өтпөй, 3 мектептин 7 окуучусунан коронавирус чыгып, алар кайрадан үй карантинине таратылган. Буга чейин 1 марттан тарта Бишкектеги бардык мектептер салттуу окутууга өткөрүлөт деп айтылып, бирок эпидемиологиялык кырдаалга жараша алдагы жылып кетиши толук мүмкүн болууда. Дастан Жолдошев, Диас Сакимбаев, НТС.